2023-жылы 1 миллион сомдук ошо грантка ээ болгон Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан жарыяланган конкурста. И эң азы дегени бул 100 долларлык кызыктыруучу сыйлыктарга жана өздөрүнүн стартап идеялары үчүн жеңишке ээ болушкан. Аларды атап айта турган болсок, ошол кол өнөрчүлүктү колдоо борбору ачылган студентибиз тарабынан. Ал ушул 1 миллион сомдук өзүнүн ишкердигин жүргүзүү максатында грантка ээ болгон. Андан кийинки чоң гранттарыбыздын ээси бул айыл чарбаны санариптештирүү боюнча жарыяланган стартап долбоорубуз. Бул 770 000 сомдук бюджетти камтый турган чоң долбоор. Андан сырткары айта турган болсок, бул ушул күнөсканаларды, азыркы заманбап инновациялык күнөсканаларды жетиштирүү, ал жердеги экологиялык жактан таза жер жемиштерди жетиштирүү максатында биздин Майлуу Суу колледжибиздин студенттери жеңишке жеткен.